Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Жалпы биздин катталуучулар, туугандар, ушул жерде бир жакшы өспүрүм сатууга чыгып жатат. Маалыматын алып, сиздерге жеткирип берейин. Артыңкы камчы чабар жагынан бир буту ак болгон, а эки буту ак экен, то есть, туугандар. Мына, туугандар, тору кашка болгон. Жанерке, өспүрүмдүн жашы канча бунун? Полторашка, майга 2 жаш. 1,5 жашта полторашка, а мындан чыкмак экен, туугандар. Мына, тору кашка болгон, көрүңүздөр. Тиштерин ачтырап экен. Мына, тиштерин дагы көрүңүздөр. Мына, бир да тиши алмаш эле экен, туугандар. Ден соолугу жакшыбы, буту колу тазабы? Буту колу таза. Мына, буттарын да көрсөтүп коелу. Буту колу таза экен, туугандар. Мына, бою канча чыгып калат мына полторашканын? Канча дейсиз? Бою 1,58. Бою 1,58 экен. Жана чу деп астыга жетелеп коюңчу, бир бастырып коелу. Чу. Мына, туугандар, басканын да көрүңүздөр. Бою 1,58 сантиметр экен, туугандар. Негизи жакшы экен. Мынау мүчөлөрү, турган турбаты мощный экен. Бунун породасы кандай болуп калат өспүрүмдүн? Абакандан келген местный порода экен. Баасын канча дедиңиз, баасын өспүрүмдүн? 170. 170 000 сом экен, туугандар. Баасы кеми болот, конечно, айтылган ценадан. Мына, туугандар, басканына көрүңүздөрчү. Тай жакса, ээсине байланыша бересиздер. Ушул жерге кармап туруңчу. Анан баасы 170 000 сом болду. Долларга да жазып коем, туугандар. Мына, артынан дагы жакыныраактан көрсөтүп коеюн.